Рахмат, Дастанбек Арсыбекович. Урматтуу Алмасбек Жаныч, мен көтөрө турган маселе көбүнчө кайрылуулар Нарын облусунун депутаттарынан, жергиликтүү депутаттарынан келип түшкөн. Ошон үчүн өзүңүз жазып алсаңыз, мен бир эки эле алыскы райондун социалдык объектилер курулушу токтоп калган боюнча сиздерге маалымат берейин. Ошону өзүңүздөр карап, быйылкы бюджетке киргизип, керектүү акчаларын которуп берип, ушу бүтүрүүгө аракет жасаңыздар. Мына Жумгал районунан эле айтсам, мына Башкоганда айылдын мектебин курулушу 2015-жылы башталган. Ошондой эле Кызыл Жылдыз айылындагы Халык Акиев атындагы мектептин курулушу 2016-жылы башталган. Чоң Дөбө айылында Тыналы атындагы мектептин курулушу 2014-жылы. Таш Дөбө айылында мектептин курулушу 2016-жылы башталган. Көгөй айылындагы Турузбеков атындагы мектептин спорт залынын курулушу 2016-жылы башталган. Ошондой эле ушу Жумгал районунун борбору Чейек айылында Халык Акиев атындагы мектеп курулушу болсо 2016-жылы башталган. Ошондой эле алыскы аймак бул Актал районунда айтып кетейин, Чолок айылындагы Календаров атындагы мектептин курулушу 2015-жылы башталган. Байетов айылындагы Карасартов атындагы мектептин кошумча корпусунун курулушу 2014-жылы башталган. Кош Төбө айылындагы Мейманов атындагы мектептин спорт залынын курулушу 2015-жылы башталган. Терек айылындагы Молдобасанов атындагы мектептин спорт залынын курулушу 2015-жылы башталган. Ошондой эле Аккый айылындагы Абдраимов атындагы мектептин курулушу 2017-жылы башталган. Алмасбек Акынжанович, мына өзүңүз карасаңыз 5 жыл, 4 жыл, кеминде эле 3 жыл болгон мектептер эмдигиче чейин бүтпөй атат. Эми билесиздер, 2-3 смен болуп окуп атышат, шарттары жок мектепте окуп атышат. Эми баштагандан кийин аягына чейин бүтүрсөк, жаш балдарыбыз окууга бара турган, окуп аткан балдарыбыз, мугалимдерибиз ушу жакшы шарты бар жаңы салынып аткан мектепти ушу көздөрү төрт болуп карап отурушат да, ушул жерде окусак экен, качан окуйбуз, качан бүтөт деп. Ошон үчүн быйылкы бюджетке дагы бир жолу кайталайм, 2020-жылкы бюджетке жетиштүү өлчөмдө акчаны которуп берип мектептерди бүтүрөлүк. Премьерде айтты эле 80-90% бүткөн мектептерди бүтүрөбүз былтыр деп. Бирок тилекке каршы акча каражаты которулбай бүтпөй калды. Ошон үчүн сизге мына стенограммага түшүп атат, тапшырмамды берейин, суранайын, ушуну бүтүрүп бериңиз.